Баш керек экен да, мына ошого. Мына Фархат досум менен дагы бүгүн жолуктук. Могу менин заказдарым. Төрт. Фархат досум, өзүң бир тааныштыр дагы. Кандай жүгөндөр булар? Мыналар мисалы Улакка дагы, Телекросадагы баары кете берет бул жүгөндөрчү. Быйыл хит болгон ушулар, а? Ооба, досум, кудай кааласа. Бүт ушундан ал. Баары билсе керек эми, билгендер комментарий жаза берет, досум. Анан мынасы, досум, двойной. Жапкычы менен. Бул бышыгыраагы. Ооба, колго анча мынча урулуп калды, мындай тийип калды дегендерге жакшы. Үстүн жаап коет, досум. Мунун түрү бар, досум, мына заказ кылгандардын баары түрү бар, кудай кааласа. Ана мына, досум, мынау эң бышык, досум. Ничке. Атка дагы сонун отурат, анан кудай кааласа, уят кылбаса, бир 15-20 жыл иштете берет. Ана, Иншалла. ушун, а? Эми Алла шарманда кылса, ооба. Бирок эми үзүлүп кете турган жери жок да анча мынчачы, мына баары майлар эми мындай болгон жылтырактарчы. Эң бышыгы ушу экен. Эң бышыгы ушул, кудай кааласа. Билгендер айтат, анан тартын жиби кошулган да буга дагы. Ортосуна деген, а? Үзүлбөйт, кудай кааласа, ооба. Анан- Анан кичине жаңы варианты, досум, булчу. Муну канчага берем дедің? Эми, досум, буну 3,5. 3,5. Жана да мындай эле. Мына 3,5. Мыналар уже меники булар. Мен Ооба. өзүм заказ кылгам булар. Буну эми просто рабочий кылып чыгардык, көрсүнчү элдер, досум. 3,5. Өзөк коюлган ичигечи дөмпөйтүп, кудай кааласа. Простой вариант экен да бу. Простой вариант, ооба. Бирок иштеткени баары кудай. 3,5 миң сом. 3,5 миң сом жөн эле мындай, досум. Телефон номериңи айтып кой. 553 менен 55 32 94, досум, кудай кааласа. Ана, туугандар, заказ берсеңер, мына тигип берет өзү жасап. 7000 сомдон. Досум, анан бир сөздү айтып коеюнчу. А, Кээ бир комментарийни окусам, досум. Анан мынча күндө бүтпөдү, аяк бияк дейт да. Анан, досум, өзүң билип атасың, алдын алдын 10 миң, 20 миң салып берип атасың, туурабы? Анан акча салгандардыкини айла жок, алиги убакыт келип калып, ошолордукин уруп атабыз да, акча салбаса, анан кичине туруп калып атат да, акча салдык, давай бүтүрбөйсүңбү дей тургандар күтүп атат. Ошон үчүн түшүнгүлө, кичине зарплата которуп койгула, анан ошого карап туруп жазып жазып ура беребиз. Туугандар, Туурабы, досум? мына мен мунуга 20 миң которуп койгом башында эле. Мына эми тигип берип атат. Калганын эми берем. Мына ушундай. Ушундай, досум. Анан түшүнүп коюш керек да. Азыр сезон эмес, сезондо вообще мындан өзү жүгөн ала албайсыңар, эй. Болду дейт дагы тигип бербейт сезон маалында. Азыр тиктирип алгыла. Кетет да, досум, жазып коебуз, анан Ооба. тааныш билиштерикини айла жок урабыз да. Ошондой экен да баары деле. Ушундай, досум. Ишиңе ийгилик болсун. Рахмат, досум. Заказ бере бергиле. Азыр арзаныраак и айткан убаңарга тигип бере турган маал ушул. А? Балам да бул. Жакшыбы, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы болуп калдыңбы? Жакшы болуп калсаң. Ай, молодец. Келечектеги Иншалла, досум. Ооба, анча- жүгөн тиге турган бала ушул болот да. Кайсыны? Ононубу? Канча пайда бересиң? Канча? 1000 сом бересиңби? Болду. Башкасына 500гө берем, сага 1000ге. Ооба, таанышым да. Ооба да, досум. Бул жүгөн зор экен. Зор жүгөн. Баары эле жакшы болуп. Бул азыр сен айткан баягы двойной дегениң да? Ооба да, досум. Это мощный жасалды. Болду, досум. Атка салганды айтат. Чекирге, досум, кашкар. Чекирге? Өлө. Жанагы мойнунан бир алып коет го, мойнунан. Ооба, досум. Ошондон жасап бер экөөнү. Кааласа, досум, ошо заказың 2-3 күн ичинде бүтүп калат. Ооба. Шыпылбай турганда. Мына азыр беркиндей да. Жанагы азыр мына мойнунан чыкпай турган баягы тизгиндеп тартат го, мойнунан чыкпай турганы бар. Кудду ушунун эле. Досум. Болду. Берекесин берсин. Мунуга чалгыла 3,5га. Расыңбы? Бар эй. Бар жүгөн.